Саламатсыздарбы, Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору! Менин атым Элдияр Токтогонов, «Бишкек Жарык» ишканасынын директору болом. Азыркы учурда иштеп жаткан жерибиз бул Лев Толстой көчөсү. Биз бул жерге проекция коюп жаткан учурубуз. Проекция жөө өтүүчү жайга, проекционный пешеходный переход деп коет. Бул проекция эмнени берет? Бул проекция азыркы пешеходду дублировать этип, үстүнөн жарык бере турган проекция. Мындай проекциялардын биз уже тестовый режимде азыркы учурда үчүнчүсүн коюп аткан кезибиз. Бирөөсү микрорайон Уланга коюлду, экинчиси Акынбаев көчөсүндө, экинчиси Ынтымак 1 менен Ынтымак 2нин ортосуна, Токтоналиева көчөсүнө коюлуп жатат, коюлду, үчүнчүсү мына Лев Толстой көчөсүнө коюлуп жатат. Мындай проекционный пешеходдор быйылкы жылы, 2023-жылы, буюрса, 50, 60 ушундай объектке коюлат. МАИ кызматкерлери менен макулдашылган объектилер бар. Бул проекциялар кайсы жерлерге коюлат? Булар киши көп баскан университет, мектеп, жанагындай бала бакча, микрорайондордун ичтери, парк, скверлер, ушундай жерлерге коопсуздуу машина.